Кыргыз Республикасынын коргоо министри генерал-лейтенант Бактыбек Бекболотов Тажикстан Республикасынын коргоо министри менен жолугушту. 2023 жылдын 6-декабрында Кыргыз Республикасынын коргоо министри генерал-лейтенант Бактыбек Бекболотов жетектеген Кыргыз Республикасынын Коргоо министрлигинин делегациясы Тажикстан Республикасынын Гулистан шаарына жумушчу сапары менен барды. Кыргыз Республикасынын коргоо министри генерал-лейтенант Бактыбек Бекболотов Тажикстан Республикасынын коргоо министри генерал полковник Шерали Мирзо менен жолугушуп, эки тараптуу аскердик кызматташтыктын учурдагы актуалдуу маселелери боюнча пикир алмашты.